49 000 доллар кеми бар деп, таза 3 сотук жер аянтында жайгашкан, 10го 10 размеринде, жалпы кухнясын кошкондо алты бөлмөлүү үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Бул жер кайсыл жерде десеңиздер, Бишкек шаары, Новопавловка болуп калат, Деповская көчөсү, 18- дарек. Бул дарекке келүү үчүн Бишкек тараптан келе жатканда Зария базарынан бир 600-700 метр өтсөңүздөр, сол тарапка ушул биз турган Деповская көчөсүнө буруласыздар. Деповская, 18- дарек болуп калат. Көчөлөр асфальт болгон, суу, свети тартылып келинген. Анан ушул көчөнүн башына ушу газ дагы тартылып келиптир. Жакынкы күндөрдө газ дагы келет, туугандар. Интернет кабелдери тартылган, ар бир столбада, көчөдө жарыктандыруулар орнотулган. Ушундай, туугандар. Анан мектеп, бала бакчага балдарыңыздарды жөө эле алып барып келсеңиздер болот. Зария базарына дагы жакын, таза 3 сотук жер аянты, баардык документтери так, таза, колдо, туугандар. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге көрсөтөлү. Ушул 10го 10 размеринде кирпичтен салынган үй. Мынакей, кире бериш жайы, айлана четин ушундай еврозабор менен тосуп койгон. Жалпысынан айтканда, үйгө ичине ремонт керек, туугандар. Анан өзүңүздөр ремонт кыласыздар да алсаңыздар. Үйдүн жалпысынан сөөгү таза, туугандар. Анан үйүнүн бул тарабында бош орундугу бар. Бош орундугу, сыртка жатканасы ушул тарапта жайгашкан. Анан ушул бул жерде топкасы дагы бар, туугандар. Жалпысынан үйдүн жылытуу системасы отопление менен экен. Жүрүңүздөр, эми ичине бир катар кирейли. 10го 10 размеринде, кухнясын кошкондо алты бөлмөлүү үй болуп калат. Бул тарабында чакан болгон бир бөлмөсү бар. Мынакей, бул бөлмөнү детский катары колдонсоңуздар болот. Анан бул тарабы болсо кухня катары колдонулат экен азыркы учурда. Андан ары бул жак жагында дагы бир ошондой чакан болгон бөлмө. Анан бул тарабы дагы ошондой эле чакан чакан бөлмөлөр экен да. Терезелерин, полдорун, ички ремонтун бир сыйра жасайсыздар. Мынакей, бул тарабы ошо кенен зал экен. Көрдүңүздөр, төрт батарейка орнотулуптур. Анан төрт терезеге орундугу бар экен ушул чоң залда. Анан бул тарабы дагы бир чакан бөлмө. Мынакей, туугандар, жалпысынан ушул алты бөлмөлүү үй, 10го 10 размеринде, баардык документтери так, таза, колдо, таза 3 сотук жер аянтында жайгашкан. Баасы 49 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Негизинен эми ушул пустой участоктун баасын эле коюп атат, туугандар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери описанияда турат. Баардык документтери так, таза, колдо. Ушундай жер, үй издеген дос тууган тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.